Парижде өткөн Олимпиадада күмүш медаль тагынган Мунарбек Сейитбек уулу жана анын машыктыруучулары Ош мамлекеттик университетине келди. Аны окуу жай башчысы Кудайберди Кожобеков тосуп алды. Жолугушууда мушкер, волейбол, футбол, баскетбол боюнча ОшМУнун командалары, бокс, күрөш боюнча жаш спортчулар менен таанышты. Негизи Мунарбек Сейитбек уулу ОшМУнун дене тарбия факультетин бүтүргөн. Коноктор ректордун кабыл алуусунда болуп, Мунарбек жаш спортчуларды машыктырууда колдоо көрсөтөөрүн айтты. Элибиз болеть этип, элибиз уктабастан. Жолугушуунун жүрүшүндө окуу жай сыймыктуу бүтүрүүчүсүнө жана анын машыктыруучуларына сыйлыктарды тапшырды. Алгачкы машыктыруучусу Турдалы Оморовго ОшМУнун эмгек сиңирген ишмери наамы ыйгарылды. Ош мамлекеттик университетинин эмгек сиңирген ишмери Турдалы Оморов агайыбыз. Эми жогоруда жолугушууда көп сөздөр айтылды. Мунарбек өзү дагы айтып өттү. 8 жашыман боксту келип баштадым деп. Мына 8 жашынан баштаган болсо, бүгүнкү күндө 28 жашка толуптур. 20 жыл чоң спортто жүрөт. Чоң спорт бул чоң эмгек, чоң пешенетер, чоң жанагы машыктыруучулар менен болгон биргеликтеги эмгек да. Ошол эмгектин натыйжасы ийгиликтүү аяктап, Кудайга шүгүр, элибизге, жерибизге чоң даңаза барк алып келип атат. Күйөрмандардын арасынан эң жашы 9 жаштагы Нурислам Сулайманов болду. Париж Олимпиадасында Мунарбек алгач кубалык Сайди Ливан Орто Родригес Делреди 3-2 эсебинде утуп алып. Мен бокска 3 жылдан бери барам. Мага бокс абдан жагат. Мен чоңойгондо Мунарбек акадай болгум келет. Мунарбек Сейитбек уулу спортко жаңыдан кадам таштагандарга кеп кеңешин берди. Үй бүлөнүн, ата эненин, агайындардын кызматын кылсаңыздар, кызмат кылып адам жакшы чоң даражаларга жетет. Бүгүнкү жолугушуу абдан сонун болду. Ушул Ош мамлекеттик университетине терең ыраазычылык билдиребиз. Эмнеге дегенде ушундай спортсмендер колдоп жатат. Бүгүнкү жолугушууда студенттер аябай активдүү катышып беришти. Суроолорду дагы мындай өзүнө жаккан суроолорун беришти, колдон келишинче жооп бердик. Андан кийин ал күйөрмандары менен баарлашты, суроолоруна жооп берди. Сиздин эң алгачкы боюңуз ошол бойдогу эң алгачкы алган сыйлыгыңыз жана ошол убактагы сезимдериңиз боюнча айтып кетсеңиз. 20 килограммда болушум. Мен утулуп калгам да, сыйлык албай калгам. Мээрим Айтмаматова, Бигелди Апчапаров, ОшМУ жаңылыктары.